Мынау жыгач, чыны аяк. Бул бир 120 жыл болгон да ушул. Мынау ушу келинчегимдин тайэнесинин энесинен калган ушундай. Бу да көп жыл, 100дөн ашып калган. Мына могул жыгачтан жасалган табактар, буларга да ушу 100 жылдын ар жак бери жагы болуп калган. Анан могу камчы, бул камчы да өтө илгерки камчы, 32 өрүм менен жасалган. Азыр мындай эч ким жасабайт экен. Азыр эң көбү 12 өрүм, 16 өрүм ушундай жасашат экен. 32 өрүм жасалган. Бул дагы ошо 100 жылдан артып калган илгерки камчыбыз. Мынау күмүштөн жасалган аялдардын чач учу. Бул дагы, бул ушул менин тайэнемден калган экен. Мүмкүн, тайэнемдин энесиненби, ушундай да. Эми көп жыл болгон. Мынау ошо дүрия жолуктун четине тигилген чач учу деп коет. Бул да илгерки жасалган, мунду бүт илгерки эме жасалган. Бул дагы ошол көп жылдар болуп калган. Андан кийин мынау, бул мергендин шаймандары деп коет. Мында мунун бычагы, кыны менен. Бул 100 жылдан ар жак бери жакта. Устарасы бар, устарасы бар, бүт илгерки. Оттугу, бөлө ташы, ушундай комплекти да. Мына шурулар, илгерки шуру, мончоктор. Мынау кеп такыя, чач кеп деп коет. Бул да ушундай, бул да 100 жылдан ашып калган буюм. Бул дагы ошол биздин ошол тайнеден калган, чоң энеден калган буюмдар. Ошондой эле могу көйнөк. Бул көйнөк дагы көп жыл болгон, илгерки. Бул илгерки, өтө илгерки көйнөк. Бул дагы ошол апамдын энесинен калган. Ошондой эле моундай саймалар. Саймалар дагы ошол илгерки, көп жыл илгери сайылган саймалар бар. Булар балышка деп атайын сайылган саймалар экен. Мына бүгүн ушундай буюмдарды, илгерки буюмдар менен чыктык. Мына 100 жылдык чапан.